Болот ака, бери карап туруп бир кагып койбойсуз болот. Нары бери ордунан тегереп тегереп. Болду, болду, ака. Только жүгүрөм дейт экен да бул кой бергенде. Учат экен бул. Күлүк жылкы экен. Улакта ушу макамыраак болбосоң. Нокендеги улакты бүтүрдүк. Базар Коргон жергесине жолго чыктык. Кудай кааласа, иншалла. Аттар бар экен, азыр реклама кылабыз. Базар Курган. Кааласа, Жоон жергесине жолго чыктык. Азыр Бешик жолуна кетип атабыз. Ошол жерден опа оң жака бурулуп Жоонго киребиз, кудай кааласа. Ассаламу алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары. Мынакей бүгүн Жалал Абад областы Базар Коргон Жоон жергесинен ушул сиздер көрүп турган субагай жеңил курч шабылдаган ат сатууга чыгып атат, туугандар. Азыр биз ээсинен маалымат алганча сиздер каналга катталып, ушундай бир субагай жеңил көрүктүү ат издеген тааныштарга видеону бөлүшө кетебиз, туугандар. Анда эмесе биз маалыматын бекеттен ала беребиз. Атты кандай алып баштайбыз, ака? Кичине атты биринчи көрсөтөбүзбү же маалыматын берип анан кичине көрсөтүп коебуз, ака? Маалыматын көрсөтөлү да. Атты көрсөтөлүбү биринчи же маалыматын айтайлы? Маалыматын айтайлык. Боюнан жашы 3 асы. Жашы 3 асы. Көпкө 4 асы болот быйыл, кудай кааласа. Бою 1.63. Бою 1.63. 3 жыл үйдө жүргөн. 3 жыл үйдө жүргөн. Охо, үйүрү тамай экен, ака, өзү улагы тамай. Айгыр коюп. Кулун ала турган жылкы экен өзү мындай. Биринчи кулундарын сураса, биринчи кулундардын сүрөтүн жөнөтөм. Кулундардын сүрөттөрү бар дең, э? Быйыл кулан болду. Жакшы. Могу каллелери дагы өзү жеңил, желпи, өзү жакшы нерсе. Улак ачкандан кийин ушул макан болбосо өтө тез экен. Ооба. Учуп чыгат өзү янжан. Ушундай экен. Токуш жылкы экен. Жебичи, куту колу таптаза, ишик бишик жок. Куту колун сразу истегенде тартып коелу экен. Мынакей куту колу таза экен, туугандар. Аркан калдын куттары өзү дагы мындай соогай. Шабылдаган жылкы экен, мойну чозук, каллелери дагы зор экен, ака. Ооба. Калласы эле бир ат. Калласы өзү бир ат деген ушул да. Мында эмесе, ака, бою канча чыгып калат? 1.63. Мындай жетелеп караганга жоош. Жетелеп караганга жоош, а? Өтө жоош. Турган жеринде каңтарып койсоң ham тура берет. Турган жеринде жүгөндөрү шыпырып алмаштырсаң ham тура берет. Кыймылдабайт дең, өтө жоош экен анда, ака. Жоош ат. Жетелегенде ham алигинде ойноп иштебейт. Ушу бир аз арыгыраак карап койгон экен да муну, ака, а? Ичи баш чыгып калса орто эле, жакшы. Орто эле экен, а? Улакка салынып чабылып турган ат бар ошондо, ака. Жышылган. Ушундай экен, а? Туруп калды да. Көкүрөктөрү дагы яман кенен экен, ама калласы, мойну чозук болгон үчүн эмне анан тартсаң, калласы көкүрөгүн тосуп калат экен, мындай кылып тартсаңчы. Лимузин эмес. Кличка лимузин дең. Ушундай экен, аркасына эки адам чыгаштырып койсо, арака дагы битте адамга месте калат экен да. Яман узун ат экен. Тамай. Үйрү улак тамай дең. Зор жок. Жакшы жок. Ушундай экен. Адам күйбөйт. Окей. Ака, дагы калган маалыматтарды бир четтен айта беребиз. Атты эми нары бери бастырып көрсөтөйлү, ака. Калган маалыматтарды эми чалгандарга айтып берем да. Ошо, эгер биз ала албай калган маалыматтар болсо, ээсине чыгып, мына ат турганда кичине басканда чоңоюп кетет экен. Кичине кой берип деле кое беребиз бекен, ары бери оң сол поворотторун көрсөтүп. Ысыкта кыйын болбойт экен. Ысыкта болбой калат экен өзү. Ат жеткирбейт, ат илештирбейт вообще. Ушундай экен өзү. Мына, субагай жылкы, анын үстүнө курч дагы экен. Ака, басканда чоң көрүнүп кетпей атабы дейм да ат. Чоң ат. Ушундай экен. А боюн канча дедиңиз, ака? 1,63. Бою 1,63. Охо, бою дагы, жиликтери эми башкача экен, жаныбар. 3 жыл айгырда жүргөн экен өзү, кулун ала турган жылкы экен да бу. Ака, улагы тамай, кудай кааласа, а? Тамай, кудай кааласа. Улагы тамай. Улагы. Эч чочубай, бою дагы 63 экен. Адам өзү минип көрүп ала берет. Зор ат, эч айыбы. Ушундай экен, ака. Айгыр сезон болуп атат. Кыскасы, алган адам эч чочубай, күмөн санабай алып койсо боло берет. А жакшы, баасын канча коебуз эми, ака, мунун? Баасын 260 000 коем. Баасы 260 000 сом. Аттын өзүнө жараша баа болду, ака. Бою да 63 экен, мынакей, жиликтүү, жакшы ат экен. Ака, нары бурсаңыз, аркасын дагы тартып коеюн. Аркалары дагы кенен экен. Суагай өзүбүздүн эле кыргыз жылкыбы, ака? По моему, данчак панчак аралаш окшойт кичине. Аралашып кеткендей да. Келлелери суагай, жакшы жылкы экен бирокчу. Маалыматтын колдон келишинче алдык, туугандар. Эгер биз ала албай калган маалыматтар болсо, ээсинин номери экранда болот. Ээсине чалып, байланышып, соодалашып алсаңар болот. Ака, бери карап туруп бир кагып койбойсузбу атты? Нары бери ордунан тегерет, тегерет. Болду, болду, ака. Только жүгүрөм дейт экен да бу кой бергенде. Ат экен бул. Күлүк жылкы экен. Улактай ушу макамыраак болбосоң, түшөсүң да каласың. Түшөсүң, түшөсүң, ака. Өзү мондай сугай күлүк жылкы экен да, ака, бучу. Улак ачканда ужум ат жеткирбейт. Бою дагы жакшы экен. Бийик экен. Курч дагы экен жаныбар. Ака, базарыңызды берсин. Жакшы сатып алың. Эгер биз себеп болуп калып, ат кимдир бирөөнүн колуна өтүп, насип болуп кала турган болсо, ат барган жерине бир берекелүү, жакшы аттардан болуп барсын. Өзү дагы жакшы, мындай сындуу, жиликтүү ат экен, субагай, чозук ат экен.